Уламадан кеп уктум, уламадан көп уктум. Ошондон этеги жок, жеңи жок, эч кийген кеңеби жок, чапан чыгат дече эле, кийинкинин балдары такымын деп сүйлөгөн, тапан чыгат дече эле, өңү сары, көзү көк орус чыгат дече эле, узун чөптүн баарысын оруп чыгат дече эле, кыска чөптүн баарысын коруп чыгат дече эле, миң үйлүүгө баш болуп болуш чыгат дече эле, суу башында үйү бар, үй башында бийи бар конуш чыгат дече эле, атасынан баласы кыйын чыгат дече эле, бир эки деп санаган тыйын чыгат дече эле, эки башы кайкайган кайык чыгат дече эле, мейил кадыр болом деп элечегин булгалап зайып чыгат дече эле, кичи атанын балдары улук болот дече эле, улуусунун баарысы анан чулук эле болот дече эле.